Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы, биздин көрүүчүлөр! Эмил аканын, достор, кезектеги атын чыгарабыз Өзгөндөн Кызыл Кырман айылында. Туугандар, ушул жерде ат эфирге чыгат. Эмил аке, ассалому алейкум! Алейкум салам, Хисам. Кандайсың? Келип калдык. Тынчсыңбы? Кандай ат чыгат, ака, ошону айтың. Булар укаларым аттары. Аманат чыгарылыш экен да бул дагы. Чыгарылыш. Улагы тамай. Улагы тамай. Жашы экасы. Экөөсү жаш ат экен го. Жаш ат. Бул ушул айылдын эле аты ошондо, ака? О. Кызыл Кырмандын эле аты. Кызыл Кырмандын аты. Теги кандай бул аттын? Теги билбейм, ушу өзү алып берген элек муну дагы. Бунака жакшы чыкты. Кайра сатылып атат. Ооба, кайра сатып атат. Жакшы, экөөсү болсо, ака, кандай, теке улакка чабылдыбы, аламанга чабылдыбы, беш беши барбы? Бул беш бешке хам чабылды, аламанга хам чабылды. Көкбөргө аты, а? Ооба. Бар жогун көрүп койдук. Жооштугучу? Жоош, жоош караганда. Жооштугу жоош. Буну деле эми азыр баасын бир аз туруп айтасыз, ака, буну деле жөндөп койсоңуз керек, а? Жөндүү баасы. Жөндөп эле чыгат. Аттын кандай дагы мындай минус жактары барбы, ака? Жок, минусу жок, замир, бул караганга ошо кичинекей эле укасы карайт. Караганга жоош. Чуркашы өтө күлүк. Жегени жакшы. Жегени жакшы. Оозу жумшак же ортобу? Орто оозу. Орто оозу бар, а? Мына, достор, оозу орто. Өйдөгө бир өткөрбөйлүбү, ака? Өткөрчү өйдөгө, бияка. Аракет бар экен, а, чуркаганда аракетти кылат экен ама. Улак ачканда өтө аттан жаман качат. Качат, жакшы качат, а. Караңыздар, достор, эми аттын бир жанынан силерге көрсөтөйүн, адаттагыдай эле, туугандар. Бою канча, Эмил ака? 1.55. 1.55. Айландырчы дагы. Болду, болду, болду. Мына, достор, эми туяктарын көрсөтөйүн. Жегендери жакшыбы? Така канча, ака? Жоош. Такага жоош. Бир эки жолу такалат окшойт. Айтпады бирок. Така кандай экен, мындай экен дебеди. Такага жоош эле болсо керек. Бул аттын кличкасы жокпу? Бул жерде деп койдук. Жерде эле деп койдуңуздар. Мына баскандары. Жерден баасын айтың эми, ака. Бул деле замир жөндүү. Жөндү баа. Айтыңчы. 180 000. 180 000 сом, а? Ооба, сенip беребиз. 2100 доллар алдыга. Элдин чөнтөгүнө ылайык кылып эле. Оо, үйүрү бар бекен, ака, ошону айтыңчы. Үйүргө коюлу элек болсо керек. Үйүргө коюлган эмес. Сурап атты. Мына, туугандар, атты көрүп, бааны бериңиздер. Эми аттын үстүн бир көрсөтүп коелу, а? Аттын үстүлөрү, арка алды. Тартып койгон экен. Аркасында. 180 000 сом кеми бар, Эмил ака, а? Болду, болду. Анда эмесе, достор, арзан ат издегендер алдыдагы номерге чалыңыздар. Сүйлөшүп байланышсаңыздар болот, дагы кеми бар. Соодаңызга береке болсун, Эмил ака. Рахмат.